Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн Нокен, мына, Ленскийдин центринде улак болуп аткан экен. Мына ушул чоокар сатылат дегенден тартып атам, достор. Бул Алайдагы Полот аканын атынын баласы дейт. Маалыматты мына бул жактагы бул жигит берет. Ассалому алейкум! Ассаламу алейкум. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Жакшы, рахмат, эже. Өзүңөрдү биринчи тааныштырып койсоңор. Менин атым Толкун болот. Нокенде Ленин жол, Жонарык айылынан болом. А, жакшы. Бул ат Алайдан келген силердин колуңарга? Бул Алайдан келген. Алайда ошо Кара Суу, ошо Лаңгар деген айылдан тагамдын аты болгон да бул. Тагаңардын колунан келди демек. Тагамдан алып келген өзүм. Түбү Полот аканын атына барат. Түбү ошого барат. Алай. Алайдан. Тагам өзү ошолордон алган да. Кунанында алган. 2 жашында. 2 жашында. Азыр канча жаш болуп 4 калды? Асыйга. 4 асый болгондо 7 жашта экен да. Андан бери тагаңардын колунда жүрдү. Андан бери тагамдын колунда жүрдү. Быйыл 1,5 ай болду мен алып келгенде. Нокенге келгенине. Нокенге келгенде 1,5 ай болду. А, жакшы. Демек, далил жетиштүү элеби? Далил жетиштүү. Мына, достор, атты көрүп турасыздар. Алайский чоокарга барат экен. Эми алайский чоокар, билесиздер, бул легендарлуу чоокар болуп айтылат. Мына Нокенге келип калыптыр. Бул улагы, үйүрү? Үйүрү ошо 3 жыл үйүргө коюлган. Тагам койгон, өзү койгон. 3 жыл үйүрдө жүргөн. Быйыл да үйүрдөн келип, багууга кирип, азыр семиз. Суу эле экен ата. Чабыл эле. Анда мен атты жанынан тартайын дагы, анан маалыматты улайлык. Түгөл ака, кандайсыз? Жакшы, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ат кандай экен? Ат жакшы экен. Жакшы экен. Башы дагы жакшы экен. Мына. Болгон семиз экен да. Болгону семиз экен. Кабагы, достор. Кеч ап чыкты окшойт. Моюну, көкүрөгү, буту, колу, эме чокой бар экен. Бул чокой түшүптүр. Негизинен таза, э? Жакшы. Бул бою канча чыгат? 1,55. 55. Ары бери да. 1,55. Эми 50 менен 50 плюс да. 50 плюс. Мына, достор. Демек, үйүрдө 3 жыл жүргөн экен. Кулун тиштебесе керек. Жок, бул иштебейт. Үйдө жүргөн видеолору бар, улактагы видеолору бар. Улагы дагы ишеничтүү. Буюрса. Жакшы. Мына, достор, эми кыскача эле чыгарабыз. Ишеничтүү ат экен. Мына. Ушул Полот акенин чабкарына кызыккандар мына үйүргө деле, улакка деле эки жагына тең түшөт экен. Буту, колу таза дейт. Болгону мына багуудан кеч чыгып калып, соорулары дагы бөлүнүп турат. Түгөл ака, мындай бастырып коюңчу. Бастыктарын дагы. Азыр бир ап чыкты окшойт бул. Биздин видеого түшүп калган болсо, кошуп кетебиз. Анан өзүнүн деле чалып жүргөн улак видеолору бар дейт. Аларды да кошобуз. Бул баасыны канча дейсиңер буну? Баасын 350 миң экен. 350 миң. А, мына. Эми түшүнгөн адамдарга бул жөндүү эле баа болсо керек, э? Линия кылгандаргабы? Линия куугандарда. Бул эми мен угуп жүрөм да, мурунтан эле угуп келгем. Болот ака кулундарын 6000 доллардан, 5000 доллардан сатат экен да. Анан эми бул элчилик, туугандар. Бирөөдө арзан, бирөөдө кымбат дейт. Кимге жаккан болсо, сүйлөшөсүздөр. Мына атесинин телефон номерин экранга коюп кетем. Кенен чалып, келип көрүп, абдан текшерип, сооданы кыла бересиздер. 350 миң сом. Телефон номерди озеке айтып койсоң да болот. 223 00 08 94. Мына, достор, улактан кийин ушундай чыгарылыш болду. Ноокенде келе бересиздер, Ноокенин центринде эле. Алайский чавкар.